Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Эй, Фатима, чачынан байланган аялдар бар го, ошолор, — дейт, — алар өздөрүнүн чачтарын башка эркектерден жашырган эмес эле, баарына көрсөтүп, салаңдатып жүргөн эле. Ушул аялдар ушундай болот», — деди. Ал эми тилдерине байланган аялдар, алар болсо тили менен өзүнүн күйөөсүнө зыян келтирип жүргөн, ызаа келтирип жүргөн аялдар деп айтты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ма мин имраатин ту'зи завжаха билисаниха илля жаалаллаху лисанаха яумал киямати 70 зираан сума уқида халфа унукиха». Кайсыл бир аял өзүнүн күйөөсүнө тили менен зыян келтирсе, ызаа келтирген болсо, ушул аялдардын Аллах Таала тилин кыямат күнү 70 чынакка узартып салат экен да.